Ассалому алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын, YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы бүгүнкү чыгарылышта сиздерге ноокат жергесинен сатылып жаткан бул кашка атты көрсөтө кетсек. Бүгүнкү числону айтса кетсек, 9-сентябрь 2019-жыл. Бул ат ноокат жергесинен сатылат экен. Жалпыңыздарга салам айтуу менен биргеликте бул ат тууралуу толук маалымат сиздерге бере кетсек. Дарегин эскерте кетсек, Ноокат району, 12 Бел айыл өкмөтүнөн сатылып жатыптыр. Жашы 5 жашар, эки асыят экен. Байгеге жакшы дейт. Бул атты бизге WhatsApp аркылуу жиберишиптир видеосуну. Байгеге улака чуркаштары жакшы дейт. Мына, өзүңүздөр атты көрүп турасыздар. Атты көрүп турасыздар да. Породасы болсо таза кара байыр дейт. Бою 1,50 сантиметр деп жиберишти бизге, биз өзүбүз барып тартканыбыз жок. Баасы 100 000 сом, кеми бар деп жатышат. 5 жашар. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырган болсо, жаккан болсо, экраныңыздарда көрүп турган +996 774 09 14 99 номери менен байланышыңыздар. А ушул номерди эскерте кетебиз, WhatsApp дагы бар экен. Ээсинин өзүнөн дагы кенен маалымат алсаңыздар болот. Баасы 100 000 сом, кеми бар. 1500 АКШ долларынын тегерегинде болуп калат экен, сомду түшүнбөгөндөргө. Бизден суранышат башка жактан дагы. «Ош кабар» каналына каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып катталууну унутпаңыздар. «Ош кабар» каналын издеп жаткан болсоңуздар, 0703 87 70 37 номерине, WhatsApp номерине байланышсаңыздар болот. Бул ат чакчаңдаган ат экен, чакан ат экен мындайча айтканда.